Жаш талант Азиз Рыспай Абдыкадыровтун оондорун саксофондо ийине жеткире созолонто ойногонун угуп, жомок дүйнөсүнө жетеленип, аргасыздан жан дүйнөң багынат. Оркестр артисти болгондон кийин мен бардык чыгарма, бардык багытта бардык композиторлордун ырларын ойнойм. Көбүнчө улуу композиторлор Рыспай Абдыкадыровтун ушул оондору абдан жагат, ошону мен өзүнчө баягы эстрадага чыкканда ошол эстрада менен коштоп саксофон менен ойноп жүрөм. Каарманыбыз 1-класстан баштап Мукаш Абдыраев атындагы мектеп-интернатында үйлөмө аспаптын бир түрү кобой классын бүтүргөн. Армияга барып, армиядан духовой оркестрде ойноп, ошол жерде баягы негизи көп духовой оркестрдин арасында кобойду ойноп жүрдүм. Анан арасында плацка чыкканда баягы ар бир марштарды ойногондо кобойдун үнү көп улбайлат деп саксофонго да өт деп биздин баягы чоңубуз айтып калды. Саксофон менен кобойдун аппликатурасы баягы бир тууган инструменттер да, үйлөмө аспап болгондон кийин аппликатурасы окшош. Анан ошол жерде улуу менен улуу кишилерден баягы сабак алып, кичинеден анан өзүм өздөштүрдүм да. Айдай суу көп чыккан Алими ыр дүйнөсүнө аралашып калганына белгилүү композитор Азат Дүйөткуловтун түрткүсү чоң. Ушу эстрадада аралашып жүргөн башы бул Азат Дүйөткулов агайыбыз, байкебиз. Биз кичинекей мектепте ошо интернатта окуп жүргөндө эле бул кишилер ошо группаларында биз ошо жардам берип ойноп ошо жерде үйрөнүп жүрдүк да. Ошентип чоңойдук. Анан эстрадага келип ырдаганыбыз ушу байкенин көп сабак алдык да деп айтам да. Ошо Бакай аппак болгонуң сонун, аппакта мисал колдорун сонун. Алыстап мен